Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер и доставкада иштегендер, великчан доставка кылып жүргөндөр, туугандар. Ушул машинени алып алып доставка кылыңыздар, туугандар. Toyota Vitz, 2001 жылкы. Баасын айтайын, өтө арзан, туугандар. 250 миң рубль, туугандар, 250 миң рубль. Бул Матизде жүргөндөргө мен айтат элем, ушуга алмаштырып алыңыздар машинени депчи. Бул өтө пышык машина, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мына стеклоподъемниктер бүт бардыгы электрический, туугандар. Магнитофон бар, кондиционер бар, автомат, туугандар. Мына бүт бардыгы аэрбагтар целый, атылган эмес, авария болгон эмес, мындайча айткандачы. Абалдары дагы өтө жакшы, туугандар. Келип өзүңүздөр көрөсүздөр. Төрт эшик бүт бардыгы электрический, аркаңкы эшиктери дагы электрический, туугандар. Ушундай кузов боюнча айта турган болсок, бүт бардыгы ровный, эч кандай мындай калтак жеген эмес, кыргызча айтканда. Ошондой, туугандар. Авария болгон эмес деп ээси айтып жатат, только ушул жерде дейт. Дагы келип текшерип көрөсүздөр, туугандар. 250 миң рубльге ушундай Toyota Vitz ушундай беребиз дейт. Конечно, бул базар, дагы келип сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Бул 100 миңге сурасаңыздар дагы, 200 миңге сурасаңыздар дагы, эч ким эчтеке капа болбойт. Бул базар, туугандар. Ушундай кааласаңыздар, переоформление кылып аласыздар, кааласаңыздар, эми сүйлөшүп көрөсүздөр хозяиндар мененчи. Ушундай, базарыңыздарды берсин. Ассаламу алейкум. Витис өтө жакшы да, 2001 жылкы экен бул, туугандар.